Негизи, жигиттер, азырынча мен көңүл ачып алайын, анан кыздарды кичине кармалап коеюн, ойноп алайын, анан кийин жакшы кызды тандап үйлөнүп алам деп ойлошот. Кээ бир мындай идея кыздарда деле болот. Аллах Таала, Кудай Таалам аябай адилеттүү жана көрө билгич. Сен бирөөлөрдү пайдалансаң, сен да бирөө пайдаланган кызды аласың, башка жол жок. Эгерде Кудайдын бир боорукердик ырайымы менен татынакай кыз же ошентип жүргөнүңүзгө карабай жигит туш келип калган болсо, анда андай сыноону балдарыңан күт дейт да. Ошондуктан мүмкүн болсо, ошол жакшы жүрөйүн, түз жүрөйүн, сүйүүгө адилеттүү болоюн. Мен эң жакшысы мага, анткени мен өзүм таза жүрөм, мен өзүм жакшы мамиледе болом деген нерсени тутунуу жаштарга, деги эле мырзаларга, үй бүлөгө, кыздарга жараша турган нерсе. Бул тууралуу YouTube каналыман жакында жаңы Супер Kg деген.